Агабыз мына бул жерден 17 000 сомдук соода кылган экен. Биринчи пылесос, ушул наборду утуп кетти агабыз. Буюрса, мына видео тартышыбызга мына буюрсун, жакшы күндөргө иштетиңиз. Ыраазысызбы иш кылып мындай? Азыр ыраазы. Жүрөгүңүз ыраазы болуп атасызбы? Жакшы, баары жакшы, туура. Баары жакшы, өзүбүздүн кыргыздардыкы. Өзүбүздүн. Ичиңиз оорубасын, ооба, жакшылыктарга кийиңиз, ооба. Жакшы, моуну алдыңызбы азыр? Эки куртка алдым. Жарашып калыптыр да Джинсы сизге. алдым. Жашарып кетипсиз го. Туфли алдым. Каяктан болосуз өзүңүз? Кепка алдым. Ош, Кара Суу. Ош, Кара Суу, сыйла мына. Ассаламу алейкум. Урматтуу Москвада эмгектенип жаткан бир туугандар, саламатсыздарбы? Азия Микс дүкөнүндөбүз дагы деле. Буюрса, 9-10 декабрга чейин ушундай белектер ар дайым сиздерди күтүп калат. 10 000 сомдон жогору соода кылган болсоңуздар, эң биринчи келген болсо, азыр мына 10дон 10го чейин иштейт Азия Микс, метронун жанында, адрестерин жазып коюм. Аягында метродон бери мындай көргөзүп коем. Метродон 1 мүнөттүк жөө жол. Кыргыздардын кийим дүкөндөрүнүн арасынан эң чоңу, мындай айтканда, выбор аябай көп. Бул жерде ар дайым 50% арзандатуулар дагы болот, андан аз айтам. Биринчи мына туугандар, 10 000 сомдук соода кылган болсоңуздар, ушундай наушниктер, видеорегистраторлор биринчи келген адамдарга жетишип каласыздар мына. Анан могул жерде пылесосу бар, насосу бар, фонариги бар, ушундай мындай наборлор сиздерди күтүп турат. Мындай айтканда, три в одном, үчөө мына. Эң биринчи келип 10 000 сом соода кылгандарга могулар жетишип каласыздар да. Видеорегистратордон ошондой. Аябай жакшы видеорегистратор. Анан сакал алгычтар, наушниктер буюрса 9-10уна чейин 10 000 сомдук соода кылган болсоңуздар, келип баардыгына жетет. Жетет, туугандар. Аябай көп экен булар. Анан дагы башын айтып коеюн. Бул жерден бут кийим алган болсоңуздар, наскиси белекке берилет. Ошону эске алып. Мекендештер, ар дайым билесиздер, Азия Миксте 50% арзандатуу ар дайым болот. Мен сиздерге айткан курткалар мына ушулар. 4200дөн экен, 50% арзандатуу менен 2100 болот. Могу жерде дагы 4000 экен, могу куртка 2000 болот. Жетишип калыңыздар. Бул жерде бир саналуу гана курткалар турат. Мына бул жарашыктуу куртка 3950 экен, 1800 болуп калат да, мындай айтканда түшүп бер дейсиздер, 1-2 рубль. Түшүп бер десеңиздер түшүп берет. Мына муга окшогон, баасы жазылып отур, а. 2300 дейт. 1150 болот мына, туугандар. Джинсовкалар бар, аябай көп нерселер бар. Толук маалыматты мына Назар инибиз экөөбүз берелик анда. Видеого лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар, группалар менен бөлүшүп коюңуздар. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Иштер жакшыбы? Жакшы, Жакшысыңбы? жакшы, рахмат. Чарчабай кыжалатпай жүрөсүңбү? Жок. Сарсанаа болбой жүр. Сарсанаа болбой. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер. Сиздердин кызматыңыздарда ушундай эле магазин Азия Микс. Ал эмесе баштайлы. Ооба. Баштаганда эле 50% скидкадан баштайлы. Караңыздарчы, курткалардын өз убагынан өтмөй 4000, 4200, 5000ге сатылган курткаларга 50% скидка менен койдук. Ушундай мына көрсөтүп кийип берейин силерге, эринбей. Качестволоруна жөн сөз жок. Мына караңыздарчы. Балалар 4000 болсо, 50% скидка менен болгону 2000 рубльга ушундай курткаларды алсаңыздар болот. Ушундай эле ушул эле курткаларга абдан жакшы кофталар, мына караңыздарчы, булар турецкий, өтө жакшы качествода, 2300 рубльдан сатылган өзүнүн убагында. Ал эмесе 50% скидка менен 1150 рубль болуп калат. Мына караңыздарчы, выбор өтө көп. Эч ойлобоңуздар, остатоктар чыгарып коюптур деп, полный размер бар. Эң главный, эртерээк шашылып жетишип калыңыздар. Ошондой эле мен сиздерге айта кетейин, бүгүн үчүнчү күн, среда. Сарсанаа болбой, воскресенье, суббота күндөрү пятницага чейин подаркалар болот. Эгерде түгөнүп калса, биз кайра алып келебиз. 100% мен сиздерге кепилдик берем, ушул наушник менен, сакал алыштар болот. Булар эми биринчи кымбатыраак подаркалар калбай калса, мен суранып айтып коем. Эгерде колубуздан келсе, дагы алып келебиз. Бирок 100% кепилдик ушу наушниктер, сакал алыштар ар дайым болот. Ал эмесе баштайлы. Баштаганда эле бул жакта айта кетейин, мына духилерибиз дубайский оригинал, полностью ошол эле баада 1500 рубльдан. Наушник полностью бар, мына зонтиктер, мына сакал алыштардын түрлөрү келди, көрүңүздөр. Термобельелор полностью бар, мына. Ал эмесе портмонелерге басым жасап коеюнчу, мына караңыздарчы, кандай портмонелер келген, өтө качественный. Балалар болсо ошондой эле 1090 рубльдан 2090 рубльга чейин, өтө качественный, натуральный кожадан, мына караңыздарчы, көрсөңүздөр болот. Мына сүйүктүү айымдарыбыз үчүн караңыздарчы, мына байкап кетиңиздер, полностью бар аксессуарлар. Ушундай эле такси мекендештерибиз үчүн, кайыштарды деле караңыздар, мына. Өтө качественный кайыштар келген. Эң главный, сиздерге кызмат кылып берет. Барсеткалардын түрлөрү бар, мына караңыздар. Кааласаңыздар, жумушка, студенттерге полностью баары бар. Булардын баасы ошондой эле 1000 рубльдан 2200 рубльга чейин. Брендтер полностью наличие: Армани кааласаңыздар, Лакосте, Босско чейин бар мына. Ал эмесе кичине могул барсеткаларды байкап кетиңиздер. Ушунун баасы болсо мына 2400 рубль экен. Өтө элегантно көрүнөт экен өзү, билесиздер го, айтпасам деле. «Коричневый цвет везде смотрится богато» деген сөз бар экен. Ал мисалы, трендте жүргөн гамаштарды айта кетейин. Мына термолорду караңыздар, болгону 500 рубльга, өтө качественный, көрсөңүздөр болот. Ал эмесе Азия Микс магазининде курткалар полностью жаңыланды. 80-90 түр курткалар бар эле, ошолор сатылып түгөнүп, жаңы курткалар, жаңы поставкалар келди, көрсөңүздөр болот. Бирок жаңы поставка келгенде баасы кандай деп көп суроо келет. Баалары болсо ошондой эле 3200 рубльдан 6800 рубльга чейин, көрсөңүздөр болот. Түрлөрүнөн өтө көп түрдө келди. Кааласаңыздар, ак, көк, кызыл, жашылына чейин бар. Узуну бар, кыскасы бар, орточосу бар. Мына көрсөңүздөр болот. Чоң агаларыбыз үчүн эле чоңураак размерде курткаларыбыз деле келген. Эң главный, жетишип калыңыздар, размерлерди билесиздер, тез тез кетип калат. Мына көрсөңүздөр болот. Баалары ошондой эле, мен айткандай эле. Караңыздарчы, өтө качественный курткалар келген. Ал эмесе сол жагымда болсо спортивканын түрлөрү бар. Мына мен сиздерди алдабасам, 20-30 түрдө именно жөн эле спортивка шымдарыбыздын түрлөрү бар. Начес менен, манжет менен, кааласаңыздар без манжет, кааласаңыздар прямой. Келип өзүңүздөргө кайсы шымыңыз удобный болсо, алып кийип кете бересиздер. Баалары болсо ошондой эле 1350 рубльдан 2400 рубльга чейин, урматтуу мекендештер. Ал эмесе мен сиздерге айта кетейин, турецкий мына алды замочек, как кардиган деп койсом болот, өтө стойкий воротник менен. Могу полностью турецкий, түлөбөйт, чоюлбайт, жуусаңыздар эч нерсе болбойт. Сиздерге 2-3 жыл как минимум кызмат кылып берет. Мына карасаңыздар болот түрлөрүн, мына цветтерин караңыздарчы. Булардын баасы болсо 2000 рубльдан 2500 рубльга чейин, 2800 рубльга чейин, мына көрсөңүздөр болот. Ушундай эле безрукавкалардын түрлөрүн байкаңыздарчы. Безрукавкалар эле пополнение болду, мына көрсөңүздөр болот. Булардын баасы деле ошондой эле 1900 рубльдан 2800, 2900, 3200 рубльга чейин. Мына түрлөрү өтө көп. Кааласаңыздар, классический, спортивный бар, полуклассика бар. Ал жагын эми өзүңүздөр байкап ала бересиздер. Курткаларды караңыздарчы, кайсыл жакта карабайын, куртка бар, полностью куртка. Мына Акс деген фирмадан келиптир, мына караңыздар, өтө качественный. Куртканын эң главный, айта кетейин, сапатын: жеңил болуш керек жана удобный болуш керек сиздергечи. Оор куртканы сиздер эле кийсеңиздер, сиздерге неудобно болот. Мына караңыздарчы, ар кайсы брендтин түрлөрү өтө көп. Бааларын эстетип кетейин, ошондой эле 3200 рубльдан 6800 рубльга чейин. Ал эмесе спортивкалар барбы, жөн үстү деген көп мекендештер сурайт да. Кааласаңыздар, капюшон менен бар, кааласаңыздар, без капюшон, кааласаңыздар, алды жабыгы бар, алды ачыгы бар. Мына караңыздарчы, эң главный, ички качество материалын байкаңыздар. Мына караңыздарчы, өтө качественный, эң главный, жылуу. Баасын айта кетейин, булардын баасы болсо 2,5 миңден башталат, 2,5 миңден 3500гө чейин, 3200гө чейин. Ушундай эле сол жагында болсо ошол эле полуклассика, классический безрукавкалар, ошондой эле ылдыйында болсо двойка спортивкаларыбыз келген. Двойка спортивкалардын баалары ошондой эле 3900 рубльдан, мурун 6700 рубльга чейин, эми болсо 5500 рубльга чейин, урматтуу мекендештер. Азыркы трендте жүргөн двойканы көрсөтө кетейин, The North Face брендтен, мына көрсөңүздөр болот. Өтө жылуу экен, эң главный, өтө жагымдуу экен ушул двойкалар. Ошондой эле көрсөтө кетейин, двойкалардын түрлөрүн мен силерди алдабасам, 30-40 түрлөрүнүн примерно плюс минус бар. Мына размерлери болсо булардыкы L-кадан 3XL ге чейин, 4XL ге чейин бар. Кээ бирки варианттарда 5XL ге чейин эле болуп калат, чоңураак агаларыбыз үчүн. Ал эмесе көп мекендештерибиз бизден сураган: узунураак курткалар барбы, белди жапкан, тизеге чейин деген. Албетте, жаңы поставка болду, именно узун курткаларга басым жасадык, урматтуу мекендештер. Көрсөңүздөр болот, өтө качественный курткалар келиптир. Например, ушул куртканын баасы болгону 5800 рубль. Капюшон менен ичинде эле ачып көрсөтө кетейин. Мына караңыздарчы, түрлөрү өтө көп. Кааласаңыздар, көк, кара, темно синий, мына түрлөрү өтө көп келди. Эринбей эле өзүм бирөөнү кийип көрөйүнчү. Мына ушул куртканын, например, баасы 6800 рубль экен. Эң главный, жеңил экен, удобный экен жана жылуу экен. Мына караңыздар, өтө качественный экен. Урматтуу мекендештер, келип чечишип калыңыздар. Кийгенден кийин чечкиң келбейт го, чиркин. Ушундай эле айта кетейин, мына спортивкалардын, Гэп деген спортивкалар келип калган, өтө качественный, жаңы эле келип тур. Караңыздар, даже үтүктөгөнү жетишпей калыптыр. Мына өтө качественный экен ушулар. Баасы болсо, например, ушул спортивканыкы 4800 рубль. Двойка спортивкалар максимум 5500 рубльга чейин. Мына караңыздар, өтө качественный спортивкалар. Ушундай эле жалгыз эле капюшон менен мына худилер бар, мына көрсөңүздөр болот, өтө качественный. Караңыздарчы, капюшон менен, без капюшон бар, алды замочкасы менен, без замочка бар, түрлөрү бир сөз менен өтө көп. Ал эмесе өтө узун эмес, орточо курткаларды да көрсөтө кетейин. Мына көрдүңүздөр, өтө качественный. Булардын баасы болсо 4500 рубльдан экен. The North Face компаниядан. Ал эмесе мына ушул тарап полностью эми 50% The North Face компаниядан келген. Кааласаңыздар, мына барашка бар, двухсторонний. Мына ушунун баасы, например, 4100 рубль. Караңыздарчы, өтө качественный курткалар келген. Баасы деле чөнтөк келишимдүү десем болот. Караңыздар. Ал эмесе мына үстүңкү ряд именно өтө качественный курткалар, булар оригинал пух. Булардын баасы болсо 8200 рубльдан 9000 рубльга чейин. Ушуларды көрсөңүздөр болот. Ал эмесе айта кетейин, чоңураак агаларыбыз үчүн классический узунураак курткаларыбыз деле бар. Булардын баасы болсо 4600 рубльдан. Мына байкасаңыздар болот. Өтө качественный жана удобный десем болот. Ал эмесе эми курткаларды мен силерге болушунча тааныштырып кеттим. Эң главный, эми өзүңүздөр келип көрүп кетсеңиздер, сиздерге эле жакшы болот. Эми классикага өтөлү, урматтуу мекендештер. Ушул жерден баштайлы. Мына классический курткалар бар, түрлөрү өтө көп. Воротник менен, без воротник бар, топчусу менен, замочкасы менен. Мына булардын баасын айта кетейин эми силергечи. Баасы болсо 2200 рубльдан, 1900 рубльдан башталат, 3000 рубльга чейин. Мына көрсөңүздөр болот. Полуклассика эскерте кетейин мен силерге. Полуклассика бизде в основном Турциядан келет. 100% турецкий полностью. Шым полностью үстүгө кие турган турецкий. Курткаларыбыз болсо полностью Пекин фабричный. Бизде самопошив жок. Эскерте кетейин силерге. Мына көрүнүштөр, варианттар өтө көп. Кааласаңыздар, мына однотонный бар, цветтеринде вообще полностью наличие бар. Ал эмес азыркы трендте жүргөн полуклассика шымдарды көрсөтө кетейин. Асты манжет, өтө калын, ичи начос. Ушулардын баасы болсо болгону 1900 рубльдан. Мына размерлери болсо булардыкы, так, МКдан башталат экен. МКдан үч икс элге чейин, төрт икс элге чейин бар ушул шымдардын размерлери. Өтө качественный жана жылуу экен. Баасы болсо болгону 1900 рубльдан. Ушул эле шымдарга мына ушул кофталарыбыз, например, водолазкаларыбыз өтө жакшы жарашат. Булардын баасы болсо 2500 рубльдан 3600 рубльга чейин. Мына ар кайсы брендтердин, Адидаска чейин бар, Жорданга чейин бар, мына көрсөңүздөр болот. Өтө качественный. Жана булар эми, көбү сурайт, түлөп кетпейби, чоюлуп кетпейби? Жок, жок, булар түлөп чоюлуп кетпейт. Караңыздарчы. Өтө качественный. Ушундай эле кардигандарыбыз бар, мына көрсөтө кетейин мен силерге. Кардигандарыбызга чейин бар. Например, ушунун баасы 2850 рубль болгону. Ушундай эле айта кетейин. Мына однотонный деле кофталарыбыз бар. Ушулардын эле, например, жакасы жок, жакасы бар, топчусу менен варианттары өтө көп, урматтуу мекендештер. Бааларыбыз ошондой эле булар. Ал эмесе рубашкалар менен тааныштыра кетейин силерди. Караңыздар, турецкий рубашкалар өтө качественный. Булардын баасы болсо болгону 2300 рубльдан 2700 рубльга чейин. Размерлери болсо Л-кадан башталат, беш икс элге чейин. Чоңураак агаларыбызга өтө сонун жарашат ушул курткалар. Курткалар эми кечиресиздер, рубашкалар. Ал эмесе азыркы заманда трендте жүргөн курткаларды көрсөтө кетейин мен сиздерге. Караңыздарчы, өтө качественный, качествосунун жөнүндө сөз жок. Кааласаңыздар, мына Лакосте, булардын баасы болсо 2300 рубльдан 2700 рубльга чейин. Азыркы мен кийип турган, мына караңыздарчы, өтө жакшы качестводо экен, жеңил экен жана материал жагымдуу экен. Ушуларды азыр кичине туруп турсаңыз, көрсөтө кетем мен сиздерге. Мына ушул эле вариант мен кийип турган, могулар замочкасы менен келген, өтө качественный, сапатына сөз жок экен. Мына ушулардын баасы болсо 2700 рубльдан 2800 рубльга чейин. Караңыздарчы, ал эмесе ушул эле кофталарыбызга абдан жакшы сапаттагы шымдарыбыз бар. Караңыздарчы, өтө качественный. Булардын бааларын айта кетейин, 2800 рубльдан башталат. Кааласаңыздар, прямой бар, кааласаңыздар, ар жакта манжети менен бар, өтө качественный. Мына караңыздарчы, велветке чейин бар. Булардын түрлөрү болсо кара түсү бар, серый, жашыл, полностью наличие. Мына көрсөңүздөр болот. Эскерте кетейин, шымдардын биз санап чыкканыбызда 120 түрү бар. Мен сиздерди албабыз, именно полуклассика джинсылар полный кошкондочу, эми 120 түрдөн сиздерге вариант чыкпаса, анда билбейм, урматтуу мекендештер. Караңыздарчы, өтө качественный. Ал эмесе сиздерге джинсылар менен тааныштыра кетейин. Мына ушул катарда полностью джинсы. Кааласаңыздар, мына өтө жагымдуу, мягкий, мына начос менен сонун джинсылар бар. Мына ушул катарда полностью, кааласаңыздар прямой, кааласаңыздар жеңил джинсыларга чейин бар. Оң жагында болсо полуклассика шымдар бар. Мына караңыздарчы, полностью прямой, өтө качественный. В основном булар осень, зима болот. Джинсылар болсо осенний джинсылар полностью. Джинсылардын баасын айта кетейин, 1350 рубльдан 2800 рубльга чейин. Ал эмесе мына ушул начос шымдардын баасы болсо 2800 рубльдан 4200, 4900 рубльга чейин. Өтө качественный. Могулар жаңы келиптир, караңыздарчы, качествосунун жөнүнө эле сөз жок. Түрлөрү болсо өтө көп. Жанагы эле кофталар көрсөттүм го, ошол эле кофталар, ушул эле джинсылар деле өтө жакшы жарашат. Караңыздарчы, түрлөрү болсо өтө көп экен. Джинсыларды эскерте кетейин, джинсылар бизге полностью Турциядан келет, прямая поставка, полностью турецкий. Өңү өчүп, цвети чыгып, андай нерсе буларда жок. Полностью канча жуусаңыздар деле өңү өчпөйт, тизеси өчпөйт. Эң главный, ушул эле джинсыларды, например, тандап туруп, кичине башыңыздарды көтөрсөңүздөр, ушул эле джинсылардын спортивкаларын тапсаңыздар болот, капюшон менен, без капюшон, абдан качественный. Полностью бул катар Hugo Boss, өтө качественный спортивкалар замочка менен. Оң жагында болсо, мына караңыздарчы, без замочкалар, качествосунун жөнүндө сөз жок экен, өтө качественный экен. Булардын баасы болсо 3600 рубльдан. Мына ушулар. Жанагы эле двойка спортивкаларды да көрсөтө кетейин. Караңыздарчы, бул жака өтсөң эле двойка спортивкалар экен, түрлөрү өтө көп жана качественный. Караңыздар, ал эмесе колдон келишинче мен силерге мужской бөлүмдү көрсөтүп кеттим, урматтуу мекендештер. Ал эмесе женскийге өтөйлү эми. Мекендештер, ушундай эле мен кийип турган кофталарга келип калдык. Азыркы трендте жүргөн материал болсо өтө жагымдуу экен. Караңыздарчы, 5-6 түрдө келиптир. Булардын баасы болсо, мына айта кетейин мен силерге, болгону 2600 рубль. Түрлөрүн караңыздарчы, кааласаңыздар көк, коричневый, мына 6 түр келиптир. Мына ушул жерде экен полностью 1, 2, 3, 6 түрү, өтө качественный экен. Мына караңыздар, жана шымдар менен ушул эле ушуларды тандап кийсеңиздер болот, өтө жакшы жарашат, урматтуу мекендештер. Ал эмесе биздин сүйүктүү айымдарыбызга очередь келди. Акырын баштайын. Караңыздар, шарфтардан баштайын. Суук түштү, шарфтар өтө керектүү нерсе. Караңыздарчы, өтө качественный экен, өтө жагымдуу экен, материалы делечи. Эң главный, жылуу экен. Караңыздар, булардын баасы болсо 800 рубльдан болгону. Рубашкалар бар экен, мына караңыздар, рубашкалардын түрлөрү бар экен. Булардын баасы болсо болгону 1150 рубльдан. Ушундай эле рюкзактар бар экен, өтө варианттар өтө көп экен. Караңыздар, шапкалардын эле варианттарын. Булардын баасы 500 рубльдан, 350 рубльдан башталат экен, 850 рубльга чейин. Ушундай эле сол жагында чемодандар бар экен, караңыз, чемодандар эле жаңы келиптир, өтө качественный экен. Мына ушулар 4500 рубльдан экен, мына караңыздар, эң чоңу качественный экен. Баллондор деле, караңыздар, китайский эмес, полностью өтө жакшы сапатта жасалган чемодандар. Анда эмесе баштайлы. Башталганда эле биздин пальтолордон тааныштыра кетейин. Караңыздарчы, өтө качественный пальтолор экен, уже почти калбай деле калыптыр, акыркылары калыптыр. Баалары болсо булар 13 500 рубльдан, караңыздарчы, өтө качественный экен. Ушундай эле костюмдарыбыз бар, караңыздар, булардын баасы болсо 2900 рубльдан. Айта кетейин, женский бөлмөгө үч өлкөдөн келет. Биринчи өлкө Турция, Пекин фабричный жана корейский, Южный Корея. Сол жагында болсо мына дубленкалардын түрлөрүн караңыздарчы, кааласаңыздар ак, карасы да бар экен, мына бежевыйына чейин бар экен, караңыздар, өтө качественный экен. Көрсөтө кетейин силерге. Баасы болсо булар баллону 5400 рубльдан. Размерлери пока что полностью в наличии, жетишип калыңыздар. Ушундай эле мына жеңил жеңил курткаларыбыз бар экен, караңыздар, өтө качественный курткалар, эң главный жылуу. Мына могул дубленканы караңыздарчы. Баасы болсо булардын мына 5700 рубль экен, мына ушулар, караңыздар, өтө качественный курткалар келиптир. Ушундай эле узун курткалар деле келген, караңыздар, түрлөрү өтө көп, мына төрт беш түр, алты түрү бар экен узун куртканын. Баалары болсо 4500 рубльдан башталат булардыкы, 4500 рубльдан 6800 рубльга чейин көрсөңүздөр болот. Өтө качественный курткалар. Ушундай эле орточо, өтө узун эмес, өтө кыска эмес, мына ушул куртканын, например, баасы болсо 7000 рубль экен болгону. Караңыздар, варианттар деле барган сайын женский бөлмөбүздө көбөйүп барып атат. Ушундай эле мына курткалардын түрлөрү көп экен. Ал эмесе сиздерге асты үстү комплект көрсөтө кетейин. Мына азыркы трендте жүргөн кышкы, осень, зима, өтө жылуу экен. Баасы болсо болгону комплект 4300 рубльдан. Мына ушулар, например, Южный Кореядан, мына корейский, өтө качественный экен. Буларга айта кетейин, булар чоюлбайт, түлөбөйт, эч нерсе болбойт. Караңыздар, түстөрү мына көгүнө чейин, агына чейин бар экен, жашыл даже жүрөт окшойт могул жерде, жашыл, бежевый полностью. Үстү болсо мына могул куртканы эле байкаңыздарчы, өтө качественный экен. Болгону ушунун баасы мына 7900 рубль экен, өтө жеңил экен, көрсөңүздөр болот. Ал эмесе мына ушулар комплект болуп жүрөт экен өзүчө, юбкасы менен, мына үстүнө караңыздар, өтө сонун, элегантно көрүнөт экен бир сөз менен. Караңыздар, бул шым менен экен уже. Жеңил жеңил курткалар бар, ветровкалар бар, мына көрсөңүздөр болот. Ушундай эле костюмдар бар. Жынсыларын деле көрсөтө кетейин силерге. Жынсынын бир 20-30 түрү бар экен. Түрлөрү болсо, карасынан баштап кызылына чейин, розовыйына чейин бар экен. Мына караңыздар. Баалары болсо ошондой эле 1350 рубльдан 2800 рубльга чейин жынсылардын. Ушул эле жынсылары, например, өтө жылуу, жакшы сапатта кофталарыбыз бар, мына үстүндө эле турат. Эч жака айланбайсыздар, сразу эле тандап тандап размериңиздер болсо алып кете бересиздер. Караңыздар. Баалары болсо булардыкы 1800 рубльдан 3200 рубльга чейин, 3600 рубльга чейин көрсөңүздөр болот. Ушундай эле мына накидкаларын көрсөтө кетейин, караңыздарчы. Жагымдуу экен деп коюңуздар. Баалары болсо булардыкы 3600 рубль. Эки цветте келиптир, серый менен ак цветте. Анан ушундай эле бежевый цветте бар ушулар. Баасы эскир деген 3600 рубль болгону. Мына караңыздар, көйнөктөрдүн түрлөрү өтө сонун экен. Мына караңыздар, выборлор барган сайын көбөйүп кетип атат. Мына ушулар, например, 3400 рубльдан 4300 рубльга чейин көрсөңүздөр болот. Ушундай эле мына двойкалар бар. Двойкалардын түрлөрү өтө экен, комплект могул экөө. Размерлери пока что бар, в наличии бар, жетишип калыңыздар. Ушундай эле мына безрукавкалардын түрлөрү, мына караңыздарчы. Жаңы-жаңы безрукавкалар эле келиптир. Двойка спортивкаларды караңыздар мына. Двойка спортивкалардын бааларын айта кетейин, булардын баалары 4500 рубльдан башталат, 6800 рубльга чейин. Ичи болсо Көрсөңүздөр болот, өтө жагымдуу материалдан экен. Караңыздар, размерлери болсо булардыкы мкдан башталат, 2XLге чейин. Көрсөңүздөр болот, өтө качественный жана жеңил экен. Ушундай эле отдельно спортивный шымдар бар экен, мына 20 түрдө бар экен, көрсөңүздөр болот, өтө качественный. Манжет менен, без манжет, прямой начес менен, без начес бар экен, мына көрсөңүздөр. Баалары болсо мына болгону 1800 рубльдан башталат, 2400 рубльга чейин, 2600 рубльга чейин. Өтө качественный шымдар. Ушул эле шымдарга мына ушул кофталар өтө сонун ылайык келет. Өтө качественный спортивкаларыбыз келиптир. Ушундай эле булар ичи жагымдуу жана начес менен бар, без начес бар. Кааласаңыздар, капюшон менен, без капюшон бар экен, мына көрсөңүздөр болот. Ал эмесе жылуу жылуу рубашкаларын көрсөтө кетейин. Булардын баасы болсо мына болгону 1350 рубль экен, караңыздарчы. Ал эмесе колдон келишин эмес деп тааныштыра кеттим эми, бут кийимдерди көрсөтө кетейин сиздерге. Есть. Мына караңыздарчы, бут кийимдердин түрлөрү барган сайын көбөйүп кетип атат. Мына караңыздар, ушул бут кийимдер осень, зима, зимний только десеңиздер. Мына сапожкаларын караңыздарчы, өтө качественный сапожкалар. Мына таманы деле бийик, ичи деле жүн экен, өтө качественный экен. Карасаңыздар, өтө пышык. Бул жерден кар эмес, суу эмес, тамчы деле өтпөйт го деп койдум. Эң главный, бутту тердетпейт. Караңыздар, бийиги бар. Мына булардын баасы болсо, именно ушул сапожкалардын баасы 4700 рубльдан 5500 рубльга чейин, 6900 рубльга чейин экен. Азыркы трендте жүргөн мына өтө жеңил жана удобный бут кийимдер, мына караңыздар. Ушулардын баасы болсо 3900 рубльдан. Түрлөрү болсо өтө көп экен. Например, мына көрсөңүздөр болот, 3500 рубльдан. Мына караңыздарчы, размерлери пока что бар, жетишип калыңыздар. Бут кийимдердин түрлөрүн караңыздар: New Balance, Reebok, Sprandi бар, Nike бар, полностью размерлерине чейин бар экен. Караңыздар, өтө жакшы көрүнөт экен. Жанагы эле спортивкаларды көрсөтө кеттим мен силерге, двойка спортивкаларга ушулар өтө ылайык келет. Ошондой эле жанагы курткаларды көрсөттүм, ошолор, мына ушул сапожкалар өтө сонун жарашат. Полуклассика кийимдерди көрсөттүм. Ошол эле полуклассика кийимдерге ушул полуклассика бут кийимдер өтө жакшы. Ушундай эле рюкзактарга айта кетейин, мына караңыздарчы, качественный рюкзактар келиптир. Ошондой эле мына жылуу носкилер келиптир. Ушул жылуунун бир бут кийим алсаңыздар, байпак силерге бекер деп койсом болот. Мына караңыздарчы, өтө качественный рюкзактар, сумкаларыбыз келип калыптыр. Мына Арманиден, мына Лакостеден. Булардын баасы болсо 990 рубльдан башталат, 3200, 4000 рубльга чейин. Кааласаңыздар, мына полуклассика бар, кааласаңыз, спортивныйлер бар, мына көрсөңүздөр болот. Рюкзактарга чейин, рюкзактардын баалары болсо 900 рубльдан башталат. Мына караңыздар, түрлөрү өтө көп, өтө качественный. Мына кааласаңыздар, чистый кожадан бар, мына көрүңүздөр, өтө качественный, удобный экен. Эң главный, ручной кладь деп койсом болот. Мына караңыздар, Келвин Клейнден. Ошондой эле мына бул жакта эскерте кетейин, 50% скидка болуп атат ушул безрукавкаларга, ушул футболкаларга. Мына караңыздар, ошондой эле джинсовкаларга полностью 50% скидка. Сиздер билесиздер, ар жума бизде скидкалар болуп турат. Ушундай эле жылуу шапкалардан көрсөтө кетейин. Караңыздарчы, тыкан жана жылуу перчаткилерди көрүңүздөр. Мына караңыздар, кепкаларга чейин бар. Мына ал эмесе бут кийимдерди көрсөтөйүн эми мен сиздерге. Иса акем айткандай, эскерте кетейин, бут кийим алсаңыздар Азия Микс магазининен, сиздерге байпак, бир байпак бекер берилет, белекке. Мына киргенде эле ушул жакта полностью зимний полуклассический бут кийимдерден десеңиздер, мына ушулар. Булардын баасы болсо 3600 рубльдан башталат, 5200 рубльга чейин, 6000 рубльга чейин. Полностью начес менен, без начес, термо, баары бар. Мына кааласаңыздар, полуклассический бут кийимдерге чейин бар. Мына көрсөңүздөр болот, караңыздарчы, өтө качественный. Оң жагы, сол жагыңыздарда болсо, мына караңыздарчы, полностью спортивный полуклассика бут кийимдер. Мына көрсөңүздөр болот, полностью термо, булардан суу өтпөйт. Караңыздарчы, брендтер болсо полностью New Balance, Nike, Jordan, Adidas, Reebokка чейин түрлөрү барган сайын көбөйүп атат. Мен сиздерди алдабасам, ушул жерде 170 түр бут кийим турат. Мына ушул жерден бут кийим таппасаңыздар, анда билбейм, урматтуу мекендештер. Караңыздар, размерлери болсо булардыкы в основном 41ден 45ке чейин. Бул бут кийимдердин бааларын мен силерге айта кетейин. 2200 рубльдан, 2600 рубльдан 4500, 5000 рубльга чейин. Мына караңыздар, особенно могу термолор жакшы сатылып атат, азыркы трендте жүргөн кийимдер. Булардан суу, эч нерсе өтпөйт, таманы деле бийик. Караңыздар, сыз деле өтпөйт, көрсөңүздөр болот. Ушундай эле жана двойка спортивкаларды көрсөттүм мен силерге, ушул бут кийимдер ошолор менен өтө жакшы ылайык келет. Оң жагыңыздарда болсо, караңыздар, мына полуклассический бут кийимдер. Мен силерге полуклассиканы көрсөтүп кеттим, ошолор болсо, мына ушул бут кийимдер өтө сонун болуп турат. Мына караңыздарчы, размерлери болсо булардыкы большемерка болуп келет в основномчу, ошо 38ден 42, 43, 43-размерге чейин булар. Например, силер 40 кийсеңиздер, 38, 39 силерге туура келе берет могулар. Эмнеге? Большемерка. Булардын баалары болсо 2200 рубльдан башталат, 2200 рубльдан башталып, 4000 рубльга чейин, 3600 рубльга чейин, 3000 рубльга чейин. Мына көрсөңүздөр болот, өтө качественный. Например, подошвасы, көбү сурайт, сынып кетпейби? Жок, буларкы сынбайт, көрсөңүздөр болот. Ушундай эле носкилердин түрлөрү бар, мына майкалар бар. Полностью Азия Микске келсеңиздер, мына баарын таап кете аласыздар. Мына ушундай, туугандар, келип кийинип кетиңиздер. Өзүңүздөр эле келбестен, жеңекелерибизди семейный болуп кийинип кетсеңиздер болот. Кийимдерди колдон келишинче көргөздүк, номерлерин жазып койдук. 10дон 10го чейин иштейт. Азия Микстин эшиги ачык, туугандар. Келип чай ичкенче метронун жанынан бир көргөзүп коеюн. Группалар менен бөлүшүп, белектерге жетишип калыңыздар. Рахмат, мекендештер. Мынакей, алтынчы выход метро. Метродон чыккандан кийин солго ушундай кайрылганда, могул жерде мына Азия Микс килтейип көрүнүп турат. Парковкалар мына, кое бересиздер, могу жагына коюңуздар, кааласаңыздар, могу жака коюңуздар, чай ичиңиздер. Могу мына айткан чайкана могу жерде, экинчи этажга көтөрүлгөндө эле сол жакта кире бересиздер. Туугандар, анан дагы кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелер болуп, издеп аткандар болгон болсо, ишеничтүү адамдар таппай аткандар болгон болсо, мен Сүйүнөган номерлерин коюп койгонмун. Дакан сайдайт, кийинен кийин 3 ай коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Альфарттар менен кенен кесир барып келесиздер. Номерлерин коюп койдум ушул жерге, Сүйүн кирди чыкты деп.